Эй, кашкалдактар, кашкалдактар, мен силерге кайрылып атам, эй, шашкан шайтандын доскелерине. Эй, караңлачы, көчө, мен уже сүйлөгөнгө барабар болуп атат, эй. Көчө Кызыл Аскерден, Новопавловкадан, эй. Баратсам, пешеход токтодум, бияктан эже өтүп баратса, аварийка бастым, бияктан кашкалдак шайтандын доскерси өтүп баратып, эжени ийилип кетейин деди, ийилип кете сигнал берип атып, араң алып калдым, эй. Дордойдо көчө жүрдүм. Кичинекей бала чыга калса, эй, ал кичинекей бала да наристе, учуп келатат машина базардын ичинде. Эй, кашкалдактар, мен силерге кайрылып атам, эй, токтотпойсуңарбы, эй? Мына бир доскем бир байкени сүзүп алып отуруп чыкты түрмөгө. Иә. Бир эжени бир Субару сүзүп алып, Восток 5тен каза болуп калды. Ал адамдарды бирөө күтөт да үйдө. Иә, пешеходдон болуп атат анын баары. Токтотпойсуңарбы, эй, биякта россияндар, блогерлер келип, эй, шок болуп атышат, эй, опасный город деп атышат, шаардан басканга невозможно деп атышат, эй. Бул средство, транспорт, бул неме да, магнит жок да, дөңгөлөк асфальтка магнити жок да, мындай, эй, дистанция кармап, машина токтосо, машина менен кошо токтоп, может, кээ бир машинанын аварийкасы иштебей калган. Пешеходко токтоп атса, знак бербей калды, бирок тоже токтош керек чогуу, бамперинен алдыга чыкпай, эй, кашкалдактар. Шашкан шайтандын доскелери, эй, мээңерди урайын. Эркектерге эмес только. Шаардыктар, айылдыктар, баарына касается это, эй. Беш кол тең эмес. Мындай кичине башыңарды, мээңе, адамдын, любой адамдын мээси бар, просто аны мындай рубильникти басып туруш керек, күйгүзүп, өчүрүп лампочканычы, эй. Блин, шаардан басканга невозможно. Мен өтө албай атам, эй, пешеходдон өтө албай атам, эй, колумду көтөрүп, мындай видеого тартып, монтип араң өтүп атам, эл, эл деп, кээде ойлоп атам, мондай флагты алып алып, мынтип өтсөмбү депчи, эй. Качанга чейин ушул болот, эй? Айбанчылык, эй, это дикость, эй. Мыркымбайлар, индеецтер, билбейм, эй, шаардык, мындай айылдыктар, баарыңарга это касается. Мен деле кээде ошентип атып, азыр жаман, жаман ойлонуп атам, эй, мен да жиндикенмин депчи. Азыр да кээде болуп кетсе, кечирим сурап, монтип ийилип жөн эле, эй. Анткени самое дорогое, что в этой жизни есть, это человеческая жизнь. Когда наконец-то мы это поймем, да, и когда мы начнем это осознавать, а, скажите? Ё-моё, азыр да давлениям көтөрүлүп, пешеходдон өтө албай, билем. Бияктан эки жак токтосо, бияктан экинчиси, тияктан үчүнчү рядтан учуп келатат бир эшек. Сволочь десе. Серебристый RAV4.